Эле айтып атасыз көпчүлүк менен, бирок ар бир депутат отуруш керек анда, хотя бы 46 депутат, көпчүлүк да. А бизде андай болбой жатпайбы. Ошон үчүн хотя бы кичине иретке келтирели. Биз айтып атабыз да, эми эмне себеп менен биз тең айлыкты алып атабыз, бирок кээ бир депутаттар жок, кээ бир биякта отурушат. Жыйынды Андай алып болуш баруучу керек да негизи. Жыйынды алып баруучу ар бир депутаттан да мындай фактически кол менен санап туруш керек да, туурабы? Анда туруп Же аппарат санаш керек. Бирден аппарат санап чыгыш керек, 46 депутат барбы, жок. Же аны оңой эле, Дастанбек Артисбек, ачык эле айтсам, ал оңой эле, камера менен санаса болот да. Бирок бизде камераны атайын уже азыр жарандардан катып, мына көрсөтпөй жатат. Залда ким отурат, отурган жок, аны уже Ютубтан көрө албайсың чынында. А так негизи камера өзү санап коет ал. Дастан Бат эле. Далабаевич, камераны эч ким өчүргөн жок, мына сизди Не, көрүп ну, атат баардыгы эле. Жок, азыр это вы здесь говорите. Я говорю, в зале заседания, там же не видно, кто, сколько депутатов сидит. Сейчас же не показывают, как раньше. Мунун можно было увидеть же раньше. Гүл Ахматкуловнада сөз.